Мен эмне кылып атам билем эми. Сен учуп кайтып балам. Мына качпай эмне кылып туруң? Айтың азыр сөздөрүңүздү. Эмнеге? Качкан жокмун, мен тарткан жокмун. Кандай тартпайсың? Сен репортер алып келсең болот, биз тартса болбойбу? Мына. Тартпа, болуп тартар балам. Мен мындай сүйлөшөм. Мен өзүм сүйлөшөм балам, муну менен. Болду, болду. Эми гап сөзгө керек экен. Сүйлөшүп атканда. Гап сөзгө керек. Суну буруп койдуң дейт. Мен кылдымбы? Мен кылдымбы? Кудайга карап сүйлөм. Мен кылдымбы? Жатат, бар, бар. Ким бурду суну? Эми мен кара, силер атаңар сүйлөшүп атат, аралашпай тур. Суну бурду деп атат. Айса, суну ким бурду? Эми мени кара, Суну эми бурабыз, эмлеке мына мына жерди казып алыпчы. Мени карасаң, сенчи, сен мени карасаң, туруп турсаң, асай турсаң, сен колуңду түшүрүп сүйлө биринчиден. Сенчи, колуңду түшүрүп сүйлө, жакшы болуп сүйлө. Адилет баты, Адилет баты. Эки жака таштап, суну буруп, анан үстүгө чыгып. Биз ар жерди каза берсек, суу эки жака Мени ойнойт. карасаң, эми мындайда. Проект боюнча Жердечи, азырчы анан засыпка кылып, бошун ташууда. Үстүдөгү эки кол менен чекелерин азыр пашыраак жерлерин бийиктеп тосуп, эми элге эле жакшы дейм, ошо мына азыр мисалы үчүн жакшы жерге тазалап, дамбанын тагын жеп атат. Дамбага канча мээнет кеткен. Дамбанын тагын азыр суу урдат. Ошону бул жака өткөзүп кире десем, мына жерде бир эки чыгып алып, кечээ МЧСтен келди. МЧСтен разрешение берди. Ука, дамбага сууну бурбай эле ошого буруп бер деген, ошол жерден бир эки сыгынып албайт. Азыр Элге эле жакшы дейм, дамбага кылып кетсе. Салам алейкум. Кандайсыз? Сиз да хозяин? Подписка. Сатылганы. Биз экология инспекция Ноокат Араван боюнча башкармалыктан. Тааныйсыз да? Атым Акылбек Шамаев. Же Акылбек Эргешев, суу коргоо боюнча. Анан бүгүн текшерүү боюнча. Колкин көзөмөл боюнча жакшылап келиш керек эле. Лазым инспекторлор суу боюнча Эргешев мырза. Суун айткилер, ачыгын телевиденияга айтып, мына иш кылып атасыңар, бияк тосулуп атат. Бир эки адам эле тосуп кылдат, өзү элдер. Экөөсү экөө. Эки эле адам. Мосттон канча километр ал нергече? 800гө жетпейт. 800дөн көп чыгат буяк. Бул жер 1,5 километр, 1,5 километр чыгат. Дамба 650. 650 километр дамба. Ол үйдө турат. Сенин үйүң жетпей атат дамбанын немеси көрдүм. Мына дамбанын. Кайсы? Мына даркы дамба турат. Ол наракта мына сеники 650 километр экен. Буяк сен эмес. Сен 3 метрге макул жок сен. 3 метрге. Текшергиле, документ алып келсиңиз, көрөлү. 3,5 километрге документ кылып койгонмун, өзүм жооп берем деп. Ушул эле чыгып атат, мындан башка эч чыкпай эле. Балам, мен өзүм сүйлөсөм, мен ага өткөрүп бердим мен азыр, э. Сен туруп турар балам, мен эми муну ага өткөрүп бердим. Мен эмне кылышымды билем эми. Закон биз жакта. Эми муну башкача кылам эми. Азыр документиңизди алып келиң дагы. Көрсүн, эмне жерде биз аны көрөлү. Сиз сүрөткөн тартып алгансыз биздикинчи. Сиздикин көрөлү, алып келиң. Урматтуу органдагылар, ошо документин көрүп койсоңуздар. Мына депутаттардын 3,5 километрге эч ким түшкөнгө акың жок, мен жооп берем, мындай кылып берем, мындай кылып видеосу бар менде. Сен туруп балам. Мен мына өткөрүп бердим азыр. Сен мен башкача кылам эми. Мен бул заправканычы автоматически өкмөткө алдырам мен. Себеби дегенде незаконно автовокзалдын ичине куруп алган. Оштогусу эми мен башкача кылып туруп, закондун негизинде гана мен муну сүрүшөм. Муну 3 күндүн ичинде, неме, 3 сааттын ичинде үй жака бурдуңуз. Ыгамын деп атам. Ким бурду? Мына суу. Оюкка түшө элекпиз, ким бурду? Ким түшө? Мынактан бурулдубу суу? Бурулган жок эч ким. Эч суга Эч тиелек. ким бурулган жок. Сен көрчү, Суу турган ошол турат. Жок, биз үстүдөн алып атабыз, она суу. Она суу, ошол суга тиелекпиз. Мен карасаңыз, үч байлар жака чыгып эле каза бербейсиңер. Жок, ошол жерден кетебиз да ошол. Суну карасаңыз. Өдөгө чыгып ал деп. Каза бербейсиңер. Мына эртең чыгабыз, мына запас болот. Биз ар жерде казбайбыз да, аркылуу алып кетет. Проекти менен алып кетет. Проекти бар. Саңыз сизчи. Мен айтпаймын, мынага сен ана өрт бакчаны ал деген. Айтпа, сен айтып кимсиң сен? Сен менен сүйлөшөлү. Болду, болду. Жайык менен сүйлөшөлү. Айыл өкмөтүнүн Сен дагы сөз сүйлөсөң, азыр качтырбайбыз текшерүүгө. Азыр чекеге барып турасың. Сүйлөп өтейин. Мана келишим. Кана. Эксперт заключениесинде бизге керек. Келебиз, азыр копия кылып, келишимден мындай жок болсо копия кылабыз азыр. Баары копиялап бересиң. Кутман, мына документтериңди алып отур. Мына органдагыларды текшерсин, үндөбөй эле турайлы. Жок, жөн тургула. Булар мыйзам чегинде көрсүн. Туура эмес болсо, бери туура эмес деп заключение чыгарып беришет. Туура эмес кылып атат экенсиңер деп. Анан туура эмес жерини карайбыз. Эгер бизден туура эмес. Булар спор кыла турган нерсе эмес да. Булар менен иш булар текшерген экен, карасын. Силерге экскурсияны мен өзүм кылып берейин, а? Баштаардан алдым бизге барып кат таштап, булардын калган документтерин таштап коебуз деген. Ташталган, ташталган. Жок, ана келишимди ташталбай калыптыр го. Баягы сиз лицензияны алып, ээсин барып кышында баргансызбы? Мен лицензия алдым, ушул жерге иш баштаганда келем дедиңиз. Азыр бизге барып регистрация койбосо иш баштап атасыңар. Мына келишимдерди азыр биз бияктан силерден алып атабыз. Бизде болуш керек эле регистрация. Жок, энди бул мындай болду да, бир баштайлы десе эле бияктан ызы чуу болот, токтоп калат, ызы чуу болот, анан бир настроение болбой калды да. Канча күн болду баштаганыңызга? Анан 3 күн, нече күндөн бери? 2 күн, 3 күн болду, 3 күн болду. Жок, ага чейин арызданып аткан кимдер? Ого чейин бир күн иштейт, токтотуп коюшат. Жарым 2 саат. Булар токтотот, токтоткула иштебегиле дейт. Ошондо каерден алып аткан? Насын башынан могу жерде көрсөтүп берем азыр сиздерге. Бияктан алып. Таштар менен уруп токтондо токтотду. Ошол жерде. Жана кайсы күндөрдү түштүңөр, кайсы күндөрдөн башталды? Бүгүн 3-күн мына иштеген. Жаңы баштаганыңар. Мурдагычы? Тапкаган, а? Тетрадын алчы. Урматтуу президентибиз Сооронбай Жээнбеков ар немесинде айтат, чогулушунда, ар бир выступлениясында айтып атат, эл менен болойлу, элдин мүдөөсүн аткарайлы, элдин айтканын кылайлы деп жетекчилерге сайрап атат. Бирок биздин жетекчилер бул боюнча эч бир кызыкчылыгы жок. Элди караган өкмөт жок, элди караган райондун акими жок. Чечпесеңер 7 метр, 5 метр калды мынанын үйүнө. Мына суу ойнойт экен, буяка өткөндө үйүн алып кетет, аякка өтүп дамба, өкмөттүн дамбасын дагы алып кетет. Закон боюнча 3 километр сайдан 3 километр нары жерден чыгыш керек экен. А биздикилер мына ушул жерден чыгып атса, суу ойнойт дагы алып жерлер, үлүш жерлерди алып деп атам. Эми даже үйлөргө кирип кетти уштапта да. Эмесе көргүлө мына тарткыла ишибиз. Эми бизде жамгыр жаап, күн бүркөлгөндө бизде уйку жок. Кана саат тургуча чейин канча жерде сер алды деп. Кана канча жылдан бери ушу куркуу менен жашайбыз. Бирок мына 2-3 жылдан бери өтө үйлөргө жакын сел болуп калды. Биз ошо тууралуу ушул селди бир бизге элди караган, бир журтту караган неме болор бекен? Ушул сайыбыздан шагал албай, кайра тосмо тосуп бир неме кылсак деген эле тилегибиз бар. Анан башка биздин эч немебиз жок. Канча бир 41 адам барып неме кол коюп барсак, эч прием кылбай койду да. Сен эмне келдиң деп аким чыкпай. Ала берет да шагалды. 50-60 үйлүү элдер бар. Ага зыян келтирип атат. Бир ишкер бала келип, ошол экскаваторлордун машиналарын алып келип, ушул жерде каза баштады. Менин документим бар деп. Ал документи кандай документ экен? Акимчилик уруксат берген эмес. Мен лицензиям бар деп ошону бизге бетине тутуп ошентип атат. Бирок бир адамдын кызыкчылыгы үчүн ушунча элдин нааразычылык келтирип, ушул жерден шагыл алган, элден уруксатсыз алган. Алганда биздин үлүш жерлерибиздин бардыгы кеткен. Өкмөтүбүз бизге жерден кайрылган жок, жерибиз жок, каяктан таап берем деп. 20 сотиктен эң азы, одон көп дагы сотик жерлерибиз, биз жөн эле пул төлөп отурабыз налигин. Ону менен эч кимдин иши жок. Бул бизнесмен бир жерден лицензия алып алып эле анан кийин келип ар жерди каза берсе болбойт. Ошончолук кызыктарбы, акимчилик айтсын дагы бир жерде карьера ачып берсин. Ошол жерден ала берсин, элге зыяны жок эле. Ошол жерден эмне кылса кыла берсин. Азыр эми бир күндө жок дегенде бер жагы 50-60 машина шагал кетип атат азыр. А кыртыш бошоп атат. Сел деген бул тилсиз жоо, өрт, сел баары тилсиз жоо. Айтып келбейт экен. 15 мүнөт эле жамгыр жааса келип калат бизге. Мына үйлөргө чейин кирип келди. Ошолордун баардыгын акыры элди ойлош керек да. Уруюн сай менен барабар. Бир 6-7 жылда мен сайдын жээгинде жашайм. Бу жерде жашабаган адам вообще эле тег эле билбейт. Ушул жерде жашаганда Ошол келген күндөр, сел келген күндөр баары коркот. Ызылдайт, чызылдайт, өтө кыйын нерсе. Анан негизинен баягы биздин элибиз акимчиликке чейин бардык дейт. Акимге рахмат, ишкерди колдош керек. Бирок жолу менен мына Жайытта, адырларда жакшы таштар бар. Таштуу жакшы, биресе мол немелери бар. Шагыл төпүрө турган болдук. Анан колунда жокторго акча десеңер, акча берели дедик. Мечиттин, мына жерде мечит бар, ужурасы жок, ужура салып берели деди. Эми айылдыктар коргоп, колдоп берген дегенине мен көп деле ишенбейм. Мисалы үчүн, биз ушул айылда жашайбыз, бизге эч кандай кабар келген жок. Ушундай чогулуш болот, келгиле, катышкыла деп. Белгисиз эле адамдар бар, мисалы үчүн. Ошол эгер протоколдо болсо, фамилияларын текшерип көрүш керек. Ким жашайт, ким жашабаган бул жерде, айыл башы деген бар. Кыскасы, биз мына ушул жерде мен эле эмес, мен эми элдин атынан бүт баары эле каршы. Эми гана чана турат эле. Булар асфальттар уже жарыла баштады, кызым. Баары сен съемкага тартып койсоң да болот экен, кетип барып көргөзөбүз. Пайдасын көрдү, биз эл пайда көргөн жок. Бул элдин мүлкү, бир адамдын кызыкчылыгы кереги жок бизге. Эл керек болсо, биз любой жерге барабыз, алдырбайбыз буну. Кереги жок. И тем более булар ар жерде оюп кетет экен да, бомба түшкөндөй кылып туруп, оюп кеткенден кийин селдин суунун угу бузулат экен да, наркы өзгөрүп атат, берки өзгөрүп атат дагы. Ишенбесеңер, дамбаларга карап көргүлө, уже дамбаны чукуй баштады тагынчы. Кимге зыян, кимге пайда? Мамлекетибиз, президентибиз, премьерибиз элге болсун, элге болсун, эл жакшы жашасын, элди көтөрмөлөй деп атат. Булар наоборот болбой атат бизге. Азо эки өкүлчүлүк ошо келген эки. Келсин, бирок келсин. Пожалуйста, келсин. Закон негизинде иш кылтабыз. Пожалуйста, келип олар камерага жүзүн көрсөтүп, эмне арыздоосун айтсын, пожалуйста. Мен дагы арыздоомду айтам. Мына түшкөн. Мына жердегилердин полный эмнеде 20 келип коркутуп кетиптир. 20 чакты үй бар. 17 тасынын колу бар. Биз алдырганга макул. Протоколу бар. 1 километр ылдыйда, анын протоколу бар. Бул жерде эмес. 1 километр ылдыйда үй. Жок, арыздануучу сиз да? Жок, биздин. Келишеби? Келбей атпайбы? Сиздер текшересиздерби? Бул мен документ кылып койгонмун. Азыр арыздануучулар келсин, анан катышабыз дегенден кийин баарына башынан катышсын. Ошону айтам да, эмнеге туруп алышты? Бир эле документ жок өзү. Мен чечиңер, мен жок экен да. Суу чарбасынан келишим кылып жерди алган экен. Мен кылам деп. Неме жок. Ол ал дагы чыгып анан. Ана үрүтөт жасап. Азыр суу чарба. Бул документтер сендеби, келгенби? Документтер машинада, бул мен точно. Алып келчи. Сен азыр мына жерде бар. Алып кел, пакетте турат, бар. Алып келгиле бияка. Бул эзүү 3 күн башталган. Сиздер азыр мен таанышып коебуз. Арызда Зүлпиев айыл өкмөтү Өсөр айылынын тургундары Кыркы-Уфа суунун жээгинен алып, мыйзамсыз түрдө талап, бул жерде жазуу. Кол коюучулар баягы эле мыйзамсыз иштердин. Бирок 41 000 канчасы болсо, мыналар Абдуллатов, Мен буякта турат. Ал.